Саламатсыздарбы? Биздин бүгүнкү тема гоминиддин пайда болушу жана эволюциясы. Бүгүнкү тема боюнча 3 негизги суроону карайт экенбиз. Гоминиддердин алгачкы формасы, антропогенездин 3 деңгээли, физикалык типтеги адам формасынын факторлору, антропогенез процессинин аякташы. Антропогенез деп биз эмнени айтабыз? Бул физикалык типтеги адамдардын тарыхый эволюциялык калыптануу процесси, анын алгачкы эмгек ишмердүүлүгүнүн, сүйлөө речинин, ошондой эле коомдун өнүгүүсү аталат. Антропогенез процессинде 3 негизги стадия бөлүнөт. Бул казылып алынган антропоиддер, же болбосо аларды биз адамсымал маймылдар деп айтабыз, эң байыркы жана байыркы адамдар жана азыркы типтеги адамдар. Антропогенез процессинде 3 стадия бар. Бул биринчи стадия адамсымал маймылдардын стадиясы деп аталат. Бул эң биринчи азыркы адамдардын ата тектерине окшошураак, жакыныраак болгон адамсымал маймылдар. Булар дриопитек, рамапитек, австралопитек. Дриопитек, рамапитекке салыштырмалуу австралопитек азыркы типтеги адамдарга көбүрөөк окшошураак болгон. Экинчи стадия бул адамдардын эволюциясында питекантроптун табылгалары менен байланыштуу. Питекантроп бул маймылсымал адам, синантроп же болбосо муну Кытай адамы деп коебуз, атлантроп, раббат адамы, гейдельберг адамы жана неандерталец менен кроманьон адамы. Үчүнчү стадия болсо гоминиддердин эволюциясында азыркы физикалык типтеги адамдардын пайда болушу менен байланыштуу, же болбосо биз неантропту дагы жаңы адам деп коебуз. Бул жерден сиздер антропогенез процессинин, башкача айтканда, физикалык типтеги адам баласынын тарыхый эволюциялык өнүгүүсүн көрүп турасыздар. Мына адамдардын адегенде бүкүрөйүңкү басышы, андан кийин болсо акырындык менен ушул антропогенез процессинин натыйжасында түз басуусу, бул жерде манжалардагы өзгөрүүлөрдү дагы байкасак болот. Гоминиддик күчтүк көрүнүп турат. Мындан сырткары ушул гоминиддик күчтүктөгү эң маанилүү нерсе бул мээнин көлөмүнүн көбөйүшүн сиздер бул жерден көрүп турасыздар. Питекантропко токтоло кетсек, Питекантроп 1890-91 жылдары Ява аралынын Соло суусунун плейстоцен катмарында табылган. Негизинен баш сөөктүн капкагы жана буттун астыңкы бөлүгү табылган. Бул түз басуучу жантык, же болбосо Питекантроп эректус, бир нерсеге жөндөмдүү адам дегенди түшүндүрөт бул. Питекантроп түз басуучу жантык болгону менен азыркы кездеги адамдардан бүкүрөйүп басышы менен айырмаланган. Өзгөчө баш сөөгүнүн капкагы боюнча айырмачылыктар көп болгон. Эмгек ишмердүүлүгүнүн өнүгүүсү алгачкы этаптарда примитивдүү эмгек актыларынан турган, натыйжада эң жөнөкөй эмгек операцияларын аткарган. Бул жерден сиздер Питекантроптун реконструкцияланган келбетин көрүп турасыздар. Андан кийинки Кытай питекантропу деп коебуз, же болбосо синантроп. Синантроп физикалык өнүгүүсү боюнча явалык питекантропко окшошураак болгон, бирок ага салыштырмалуу өнүгүүсү боюнча алдыга кеткен. Мисалы, мээнин көлөмү боюнча. Мээнин көлөмү 1050 сантиметр кубка жакын болгон, ал эми питекантроптуку болсо 950 сантиметр куб болгон. Бул жерде адамдардын боюнун узундугу дагы, эркектердин боюнун узундугу орточо 162-163 сантиметр, ал эми аялдардыкы болсо 152 сантиметр болгон. Бул жерден сиздер ошол синантроптун баш сөөгүнүн ошо табылган үстүңкү баш сөөктүн үстүңкү капкагы жана астыңкы жаак. Бул Кытайдын Чжоу Коудян деген үңкүрүнөн табылган. Бул азыркы борбору Пекинден 50 километр түндүктөгү аралыкта жайгашкан үңкүрдөн табылган. Бул жерден сиздер синантроптун реконструкция болгон келбетин көрүп турасыздар. Адам баласынын азыркы адамдардын эң жакынкы ошол ата тектери деп бул жерде неандерталец дагы айтылат. Неандерталец Германиянын Неандерталь өрөөнүнөн табылган. Андан кийинки кроманьон адамы. Кроманьон адамы дагы неандерталецке салыштырмалуу көбүрөөк, көрсөңүздөр, мына азыркы типтеги адамдарга көбүрөөк жакыныраак, бирок биз адабияттарда, илимий адабияттарда көбүнчөсү азыркы адамдардын
эң жакынкы ата тектери деп неандерталецтер эсептелинет. Себеби дегенде кроманьон адамдары жер бетинин баардык бөлүктөрүнөн табылган эмес. Ал эми неандерталец адамдары ошо жер шарынын баардык бөлүктөрүнөн баягы жашоого ыңгайлуу болгон жылуу региондордун көпчүлүгүнөн табылган. Мисалы үчүн айтып кетсек, ошол Өзбекстандын Тешик таш үңкүрүнөн дагы неандерталец баланын сөөгү табылган. Бул жерде күнгө сыйынуу культу дагы бар деп окумуштуулар айтып жатат. Себеби баланын коюлушу кыбыланы карап уктап жаткан абалында коюлган. Сиздер бул жерден ушул антропогенез процессинин акырындык менен эмгек ишмердүүлүгүнүн натыйжасында адамдардын мээсинин көлөмү көбөйүп, эмгек ишмердүүлүгүнүн татаалданышы жана азыркы типтеги адамдардын эң жакынкы ата тегинин калыптануу процессинин аякташына күбө болдуңуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.